Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, келген коноктор, сенин баары сүйлөгөнүң баары эле туура, бирок жанакы акчаны төлөш керек да, каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы. Силер кыргыз элин, кыргыз журтчулугун Манас өлгөндөй кылдыңар да, Манас өлгөндөй. Эми кыргыз эли азыр кайгырып турат. Ошол мезгилде азыр Манас өлүп калса, баары бир кошумчаны кошмоксуңар, бериш керек мунучу. Сизден суранам, мына сүйлөп атабыз, сүйлөп атабыз мындай да. Жолдош төрага, өзүнчө фонд түзүп же болбосо ар кандай жолдор бар да, благотворительный кылабы жана байларбы, ушулар акырын билгизбей өзүңүз акча топтоп, тиги Кытайдан кутулалы. Ал эртең деген Манасты белге сайып өлтүргөн эмелер бизди аямак беле же бул үч премьер министрди аямак беле?